Туура ишиңди кыл. Малга чөп сал, идишиңди жуу. Көчөдө сага эмне бар? Үйдө отур. Эмнеге баары ушинтише берет? Кош келипсиздер. Биз анда эмесе сразу эле тамакка өтсөк. Угушумча, сиз кыздын, Кундуздун өгөй апасы турбайсызбы? Ооба, апасы. Анан кийин ал Кундузга көп кордук көрсөтөт экенсиз, мектепке да көп келбейт, сабактарына даяр эмес. Эжекеңиз, уксаңыз, ал кыз өзү ушундай, кызым да укпайт, эч укпайт. Сиз дагы атасы кызыңызды 11ден кийин турмушка берем деп атыпсыз. Кызыңыз али жаш, турмушка чыкканга даяр эмес. Эмне аралашасыз? Бул өзүбүздүн тандообуз, өзүбүздүн кызыбызды өзүбүз билебиз, аралашпаңыздар. Алардын тагдырына балта чаап жатасыздар. Жок, кандай тарбиялайбыз, өзүбүз билебиз. Жүрү, бас, кеттик. Кеттик. Кое тургулачы, суранам сиздерден, кызыңарга бир шанс берип көргүлө, балким, кызыңар кийин бюджетке өтүп. Өзүң чеч. Суранам. Макул анда. Эгерде окуудан өтпөй калса, мен аны баары бир элге берем. Азаматсың, кызым, мен сени менен сыймыктанам. Дагы да канатыңды талпынтып уча бер, дагы да көптөгөн ийгиликтер жарата бер. Кыздарга зордук зомбулук көрсөтүлбөсүн.